Ассалам алейкум, достор. Мобул легенданы көрдүңөрбү? Мындай машинени азыр таппайсыңар, өтө аз. Жылы канча, ака? 90-жылкы. Мына, бисмиллахи рахмани рахим деп на ходу жүрүп турат. Мына, объем канча болуп калат? 1,6 объем болуп калат. 90-жылкы, мына, вот Москвич. Ушул машина сатылат, мага жаза бересиздер, мен аркылуу соодалашасыздар. Бул жерде өзүм акем, мынакей, бир айлантырып көргөзөйүн. Өтө сонун, мына, арканын көрүнүшү четкий. Олтурсаңыздар, ушунчалык подушкалары, ой, айтпаңыздар, ичи тазаланат. Азыр мына Мерсте кеткендей кетесиздер, аябай жумшак машина болот буларчы, еще пышык. Мына, караңыздар, өтө сонун, дың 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 жабылат. Төмөндөгү номерге чала бересиздер. Ийгилик.